Жалпыңыздарга ассалам алейкум! Машина KG каналына кош келиңиздер. Подписаться баскычын басып жана жанындагы коңгурочону басып коюңуздар. Жаңыдан көрүп аткан көрүүчүлөрүбүзгө айта кетейин, бүгүн 10-июль 2022-жыл. Hyundai Porter алдыбыздан чыгып калса, Kia Bongo да тартканга аракет жасайбыз. Дал ушул видеодон көрөсүздөр, бул жерде дубль кабина турат. Ассалам алейкум! Канча деп атасыңар? Сүйлөшүп атышат. Канча деп атты? 750 000. Интеркулер, дубль кабина. Наружка барбы же жокпу? Жок экен. А так, 2006. Азыр бирөө кызыгып уже баалашып атабы? Бир болсо, ушул унаа сатылып кетиши мүмкүн экен. Андан кийин ушунун эле жанында. Ассалам алейкум! Канча деп атасыңар? 1 300 000. Свежийби? Канча болду алып келгениңерге? 1 ай. 1 айдай. Кечиресиздер. Так, дөңгөлөктөрү алдыңкысы мындай куюлган жистерде, аркаңкылары да ошондой, колпак, бирок ушуга окшоштуруп коюпсуздар. Жакшы, 1 айдай болду дейт. 133 CRDI, 2018, коробка автомат, кабинанын үстүндө багажниги бар. Мына борттун ичи. Так, электро күзгүлөр, мультируль, жылытуу системасынын кулактарында жана отуруштарында бар. Жаңылары мындай эки түстөгү комбинированный кожада, кондиционер, печка, USB барбы? USB, iPod, AUX бар экен мультимедиасына жана антизанос. Пробеги 71 657 километрди көрсөтүп атат. Жакшы. 1 миллион канча? 300 000 сом болду. Бул да силерден эмеспи? Аха, баасын жанында адам жок экен, баасы да жазылган эмес. Могу силерденби, силерден эмеспи? Канча болуп атат экен? 1 100 000. Канча болду алып келгениңерге? Свежий. Евро 33 700. Канча эми, 1 апта болду, 10 күнбү енді? Номер тапканыма 4 күн болду. А келгенинечи? Келгенине 1,5 ай. 1,5 ай болду. Номеринде такканына 4 күн эле болуптур. Жакшы. Дөңгөлөктөрү неме го, кышкы экен. Протекторлору жакшы бирок. Так, коробка автомат, жылытуу системаларынан күзгүлөрдө, антизанос, AUX, iPod, USB бар. 2017, 2,5, пробеги 33 000 эле километр экен да. Азыр эле эми жылы жаңы да. Кабинанын үстүндө багажниги бар. Геобин Моторс, защитный дуга, мындай кошумча күзгү, парковка кылганда оңоюраак болот дегендей да. Ассалам алейкум! Канча деп атасыз, аке? 800 000. Аха, бул да свежий перегон экен да. Портер бирлерди дагы эле билбегендерге айта кетейин, растаможкасын кымбатыраак төлөп, бирок алып келсе болот. Наружка коюлган, кабинанын үстүндө багажниги бар. 2003, 2,6, ээсинин байланыш номери. Ушундай Портер бир. Так, мындай көпчүлүгү баасын жазышпайт да. Бул жактарга да өтүп көрөлүчү. Портер бир, наружка барбы, жокпу? Жок экен. 2001, 2,6, айтылыш баасы 700 000 сом, кеми бар дейт. Будка канча болуп атат экен? 870 000 сом. Муздаткычы менен будка. Портер эки, 126 CRDI, 2010, 2,5. Ушундай номерде. Бул таксырдан сурап көрөлүчү. Канча деп атасыз? 720. 720. Наружка барбы, жокпу? Наружка бар экен. Кош берет экенсиңер да, бул жакта көрүнбөйт. Кабинанын үстүндө багажниги бар. 2002. Пробег канчаны көрсөтүп атат экен эле? 296 000. Бунуку цифровой, сразу эле жанып турат. 296 000 километр. Кете береличи. Канча деп атасыз, аке? 750 000. 2002, 2.5. Өзүңүз эле айдап жүргөн окшойсуз, а? Так, телефон номериңиз кандай? Сатылып кетпейби? Бизде бул жерде 100 адам көрсө, бизде 10 000 адам көрөт, жок дегенде. Тез сатылат. А болуптур. Мейли, мейли. Так, эми өзүнүн ар биринин өзүнүн да немеси бар, кээ бир киши ушундай тарттыргысы, айткысы келбей калат, тарттыргысы келбесе дагы. Туура түшүнөбүз. Портер бирди канча деп атат экен? Таксыр, канча деп атасыз? 700 000. 2003, 2.5, нарашка бар. Тент дагы кылса болобу экен эле, а? Болчу. О, аркасында турат го. Биз келгенде болот. Пробеги 392 000 километр. Тыйылбай бергинин. Канчага сырып атасыз, аке? 580. 580 000ге көтөрүп тур ушул портерди. Азыр ушу мына кардар келип 580 000 бергиле, бергиле деп атат. Сатылып кетиши мүмкүн азыр. Ооба, соодалашканыңызды көрсөтүп коебуз. Так. Анан. Так, могу жерде. Кандайсыңар, жигиттер? Ва алейкум ассалам. 2001 жыл экен, а? Нарашка барбы? Бар. Жанында жок экен, кошуп берет. 2001 дедик. 650 000 сом. Мына баасын дагы жазып койгон сатуучу. Мына байланыш номерлери. Пробеги канчаны көрсөтүп атат экен? 225 000. 225 000 тура, 225 000 километр. Россиядан келдиңерби? Мынандай чемодан болуп турат. Так, анакей ушул. Сиз канча деп атасыз? 650 000 сом. Нарашка бар, нарашка кичине сиз башкача кылганбызбы дейм да? Аркасы башкача. Мындай усиленный кылгансызбы дейм да? Ага, туура. Кызык болот. Бул баягы мал ташыганга жакшы окшойт дейм да? Ошол. Мал ташыганга удобный да, сразу эле мынантип эле борттун аркасын ачып эле ат ташыганга даже дейт, а? Жакшы? Ат караса удобный болот. Ооба. Ошол калың темирден жасалган дейт. Жакшы. Дөңгөлөктөрүн деле протекторлору мынакей жакшы. Алтонуку тең. Пробеги 400 000 километр экен го. Накты 400 000 жүрүптүр. Баасын канча дедиңиз эле? 650 кеми бар, а? Майли, жакшы түшүп бериңиз, биздин каналдан звонить этип калса. Жок, азыр портерлер тартып атабыз жалаң. Анан кийин могул жерде ушул акелерден сурап көрөлүчү. Ассаламу алейкум. Так, 2003 экен, а? Нарашка бар. Дыйкан окшойсуздар, а? Өзүңөрдүкү эле. Мынакей жылы эми более-менее жакшыраак, 650 000 сом деп атат. Кеми бар, а? Мотор коробка кандай? Жакшы. Аха. Мынандай класс кылып көрсөтүп койду. Силер дагы ушундай видеонун астында белгини басып коюңуздар. Биздин көрүп аткан көрүүчүлөр биздин мээнетибизди баалап, аракетибизди дегендей. Так, дагы да кете берели. Мо Портер 1 кош дөңгөлөктүү эмес, Россиядан келгенди дагы көрсөтүп коелучу. Канча деп атасыздар? Портерди 420 болду. 2006. Мына ээсинин байланыш номери. 420 000 сом. Кыргызстан номери коюлган. Алды. Так. Видеонун башында айткандай, Kia Bongo алдыман чыгып калса дагы көрсөткөнгө аракет жасайын дегенмин. Kia Bongo 3 нарашка бар. 2012, алмашуу жолдору бар, жеңил унааларга. 704 41 11 91 номеринде. Тилекке каршы, баасы жазылган эмес, ээсинин өзү дагы жанында жок экен. Ушундай. Мына свежий келген Портер 2 133 CRDI 2018, коробка автомат, айтылыш баасы 1 150 000 сом. Так, комплектациясын дагы айта кетейли. Электро күзгүлөр жыйылуу функциясы менен кошо жылытуу системаларынан бардыгы тең бар. Бул ошол күзгүлөрүндө, отургучтарында жана рулдун өзүндө. Рулю дагы айтмакчы, мынандай кожада тигилген. Анан кийин бул жакта USB AUX жана антизанос баскычтары бар. Пробег канчаны көрсөтүп аткан? 51 000 километр. Ага. Так. Таксыр, канча деп атасыз? 1 370 000. Портер 2 133 CRDI. Жылы азыр эң жаңыларды ушул болуп атат. Мен бүгүнкү тарткандар 2020, автомат. Так, бир комплектациясын да көрсөтүп коелучу. Айтмакчы, мындай бокс бар экен. Бул жакта дагы кошумча жүктөрдү коебуз. Электро күзгүлөр жыйылуу функциясы менен эле ошол эле. Бул жакта мульти баскычтар экен. Ошол мына монитор бар, ушул жакта башкарса болот. USB бар. Антизанос, коробка автомат дедик. Жылытуу системаларынан бардыгы тең бар, өз ордунда. Пробеги канчаны көрсөтөт? 117 000 километр. Анан бирок 117 000 жүрсө дагы бул түзүк эле пробег деп койсок деле болот. 2020га. Бирок мына абалы, отуруштары көрдүңүздөр, жаңыдай жакшы эле болуп турат. Значит, бул деген сөз жакшы эле эксплуатацияланган, бирок мына рулунда уже немеси кетип калган экен, а? Затертость бар экен. Эми өтө деле жүдөгөн эмес. Эми жылы жаңы болуп атпайбы? Ошого байланыштуу. 1 370 000, э? Алда. Канча деп атасыз, аке? 950 000. 2010 126 CRDI Porter 2 990 566 778 2019 алып келинген дейт ээси. Минилген эмес, вообще колдонбодуңарбы? 3000 километр мен бар. Алып келгенден бери 3000 эле километр жүргөн. Неге иштетпедиңиздер? Же үйдө эле? Силер Кореядан алып коюп эле ал жактан эле жөнөтүп коюп иштетпей эле турган экен да бул жигитти. Ага. Пробеги дагы анда оригинал да 177 000. Ага, 984 километр. Краска кылынбаган дейт. Ага. Бул жак полировка, андан кийин өзү калганы родная краска дейт. Ага, болду. Капот алмашкан. Буфер менен капот алмашкан дейт. Ага. 26 CRDI. Ага. Аны өзүң алмашып. Значит, өзүңөр Кореядан өзүң алып, а? Жөнөткөн неме экен да? Уверенный машиналардан экен. Жакшы. Болуптур. Болуптур. Ошон үчүн коркпой, мындай сөзүмө жооп бергидей кылып айтып атам дейт. Бу дагы бир Портер 2-ни көрсөтөйүн. 133 CRDI GK Motor Club. Ошондой защитный дуга бамперинде, 2017, механика. 552 02 02 82 78 номеринде. Борту көрдүңүздөр, тыныкеси жакшы абалда, мындай эзилип кирип кеткен жерлери жок. Комплектациясы орточо, начар да эмес, жакшы, көп мындай бай да эмес деген. Күзгүлөрүндө жана отургучтарында жылытуу системасы, Антизанос, USB, AUX, iPod разъемдору бар, кондиционер бар. Пробеги 149 666 километрди көрсөтүп атат. Жакшы, баасын айтып болоюн, 1 миллион сом. Жакшы, эми могу жакта ортодогу катарга да өтөйлү. Дубль кабина деп сурайт эле. Мындай эми алдыбыздан чыкса, сөзсүз түрдө тарткан аракет жасайбыз. Ушул 133 CRDI Портер 2, свежий перегон окшойт бул дагы. Мына ээсинин байланыш номери. Силерденби? Канча деп атам? Так, мен да эми келип атам да. Машина Kg каналы, электро күзгүлөр. Так, климат да айтмакчы, USB, антизанос бар. А канча деп атасыз? 1 300 000, 2018-жылы чыгарылган. Комплектация жакшы. Дөңгөлөктөрдүн протекторлору да алтоо тең жакшы, жайкы. Ханкок фирмасынан экен. Ал да. Мына ушуну менен биз дагы видеобузду жыйынтыктай берели. Портер көргөн көрүүчүлөрүбүз дайыма бизди кубандырып турат. Лайк басып, комментарий жазып, колдоп турат. Сиздер дагы баса электер басып коюуну унутпаңыздар.